Саламатсыздарбы? Чоң рахмат. Экинчи жолу жазылганга уруксат берип атасыздар. Абдан жакшы мүмкүнчүлүк болуп атат. Мен бир нече кошумча маселени бүгүн белгилеп келип атат. Биринчиден, биздин саламаттык сактоо министрлиги менен Кыргызстандын жана Турциянын ортосунда келишим бар болчу квоталар боюнча да. Ошо кечээ Алмаз Акунжанович кечээ жаңы министр айымызды сурап убакыт жетишпей калды. Бүгүн ошол маселени кайталап кетким келип атат. Ушул боюнча тактап министр деген парламентке жооп берсинчи, бизге абдан көп жарандар кайрылып атат. Ошо Турцияга барып операция жасатат элек, ошо квоталар бар болчу мурда. Эмнеге токтоп калды? Ошол иш жаңыдан башталып атабы жаңы министр менен деп сурап атышат да. Экинчи, биздин Россияда гана эмес, сыртта жүргөн мигранттарыбыз жакында биринчи поток менен алтын балалыкка барып келгенди угуп, ушул практика уланабы? Анан төраган астындагы совет по миграция менен биз да чогулдук, 2 жума мурда чогулганда. Төрагабыздын консультанты да ошол жерде жүрдү. Макулдашып, диаспоралар, Россиядагы диаспоралардын, Италиядагы диаспорадын, менин эсимче Италия болуш керек, өкүлдөрү келишип, ошол бир бааны белгилеп берсеңиздер, биз ошого макулбуз. Билеттерин өздөрүбүз төлөп беребиз. Балдарды бияктан гана коопсуздук маселесин, анан төлөмдөрүн мындай расмий түрдө бекитип берсеңиздер, балдарды жөнөтөт элек деп ошондой макулдугун беришти да. Андан тышкары айтып кете турган нерсе, мага деген расмий түрдө бир нече кайрылуулар келишти. Ошонун ортосунда эми кыскача сөз менен Минсоцтрудка кайрылат элем да. Биздеги инвалиддер ар бир жылы ошол инвалид экенимди подтверждать этиш керекмин деп абдан ачууланып атышат да. Бул маселе 6-чакырылышта дагы, буга чейинки чакырылышта да айтылып кеткен. Улам ар бир жылы комиссия өтүп кетет. Эми колу бутум жок болсо жаңы кол жаңы бут өсмөк беле? Ошол маселени сөзсүз түрдө министрге жеткирип, айтырып, өкмөткө жеткирип туруп, кандайдыр бир жолдорун табыш керек да. Инвалид адамдарды, ошо мүмкүнчүлүгү чектеген адамдарды кыйнап, ар бир жылы свидетельство кылдырып, жаңыдан сертификат алгыла, жаңыдан регистрациядан өткүлө, жаңыдан ушу барып туруп, колуңар, бутуңар былтыр жок болчу, быйыл өсүп кеткен жокпу деп шылдыңдагандай болуп, кайра барып туруп, ошону подтверждение алып бергиле деп, аябай мындай туура эмес мамиле болуп атат да адамдарыбызгачы. Же компенсациясы абдан чоң болсочу. Шылдыңдагандай мамлекет тарабынан мамиле болуп атат. Мен ойлойм, буну деген биз жокко чыгарыш керекпиз. Буту колу жок адамдарды ошентип кыйнабаш керек. Ар бир жылы барып текшерип, мамлекетке далилдеп бергиле деп. Болгону алган пенсиясы да такыр аябай аз да.